Эми кезек ушул япошкалардын арасында минивен унааларына келип жетти. Минивен унааларын тартабыз. Honda Step'ten баштайм. 2001 жылы чыгарылган эки объемдо баасы договорный дейт. Азыр чалып сурайбыз. Эси ушул жерде турат, ушул жерден эле сурайбыз. Дөңгөлөктөрү жайкы. Канчада атасыз байке? 6.5. Муну кайрын жасаш керек. Алган жөнгө жок. Жакшы. Машина каякта жүргөн бул? Талас. Таласта, э? Таласта жүргөн машина. Вложение жок дейт. Ушундай. Дөңгөлөктөрү кышкы титан дискада, үстүндө люк бар жана багажник. Honda Step 2003 жылы чыгарылган, эки объемдо 10100 доллар. Коробка автомат. Бишкекке бар. Пробег 160 000 км жүргөн, расход 10 экен жүзүнө. Ичинде тартайыны? Так. Бишкекке бар. Таза экен эч, э? Бул машина өзү каякта жүргөн? Бишкекте жүргөн. Бишкектин өзүндө жүргөн экен, э? Вложение барбы? Кайрын караш керек? Жок, эч жер жок. Вложение жок, э? Любой жерге текшерсин. Обмен вариант карайсызбы же наличный акча керекпи? Түшүнүктүү. Рахмат. Наличный акча керек дейт. Обмен вариант жок. Арткы камерасы бар, кузовтун абалы жакшы. Узактан дагы арткы рядтан көрсөтүп коеюн, ушундай. Жакшы абалда. Ооба. Бишкекке бар деп жазсаңыздар. Toyota Picnic 2000 жылы чыгарылган. Отургучтар велюр экен. Пробег 380 000 км жүргөн. Баасы 4300 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Кузовту мына өзүңүздөр көрдүңүздөр. Фаркоп бар. Короче, миллионник мотор экен да. Салам алейкум, байке. Мен жүзүмдү тартпай эле коёюн. Ооба, ооба, кабатыр болгон. Бул Toyota Ipsum'дун сол рулдуусу пикник болот экен да, э? Механика экен, 500 ступка. Мунун вложениясы барбы? Кайрын караш керек. 2-3 миң сомдук вложение бар. Майда чыйда, э? Ошого карап өзүңөр сүйлөшөсүздөр. Бул обмен вариант болобу? Наличный, э? Түшүнүктүү. Обмен вариант болбойт экен, наличный акча керек экен. Honda Step 2003 жылы чыгарылган, 2-4 объемдо 9800 доллар. Япониядан келген коробка автомат. Дөңгөлөктөрү кышкы титан дискада. Азыр салон жабык, мына монитор бар, отургучтар велюр, жакшы абалда. Арткы камерасы бар, кузовтун абалы жакшы. Ушунун жанында Honda Step вагон Spada экен. 2008 жылы чыгарылган, 12200 доллар. Эки объемдо коробка автомат вариатор деп жазып койтуру узака. Ушундай салон, монитор бар, мультируль. Кузовта могул жери бир аз тийип кеткен. Башка жеринде эч кандай косяк жок, жакшы абалда. Кузовтун башка жери жакшы. Toyota Alphard 2008 жылы чыгарылган, 3-5 объемдо 21 000 доллар. 51 000 км жүргөн. Салон ушундай. Монитор бар. Отургучтар велюр. Бул кузовтун абалы жакшы, эч кандай урулган, сызылган жери жок. Фактрониктери бар. Жакшы абалда.
Şunun yanında Toyota Estima. Bunun çıkarılgan yılı 2003. Avtomat korobka 126 000 kilometre probek jürgen. 10,5 000 dolar. Объем 3, родная краска дейт. Салон жабык, мына сыртынан тартып көрсөтөм. Отургучтар велюр. Артта камерасы жана парктрониктери бар, дөңгөлөктөрү кышка. Honda Stream 2002 жылы чыгарылган 1.7 объемдо, баасы 5800 доллар. Расход жүзүнө 8-10. Так, номер көрүнбөй калды окшойт. Родной краска. Салон ушундай. Жакшы абалда, отургучтар велюр. Негизи асты таза экен. Ушунун жанында Honda Odyssey кара түстө абсолют. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр характеристикасын көрүп кетсек. Так. 2003 жылы чыгарылган, өтө срочно сатылат экен. 5,5 000 доллар. Ассалому алейкум. Бул машина каякта жүргөн? Көлдө. Көлдө? Вложениясы жокпу? Кайрын караш керек? Ходовкада вложения. Ходовканы караш керек, э? Калган баары зың, машина ДБ-деп полный состояние. Мотор, коробка, зверь. Түшүнүктүү, эми срочно сатылат дейсиз. Бүгүн келип алып кетсе канчага бересиз? Канчага түшөсүз? Бүгүн келип алып кетсе 5200. 5200 бересиз, э? Ага, түшүнүктүү. Бүгүн келип алып кетсе 5200 берем дейт. Болор баасы 5200 экен. Toyota Ipsum 2003 жылы чыгарылган 2.4 объемдо 8900 доллар. Коробка автомат. Салон жабык. Ушундай салон, отургучтар бөлүр, монитор бар. Кузовтун абалы жакшы. Бурулган, тийилген жери жок. Арткы камерасы бар. Ушул жакта Toyota Estima 2002 жылы чыгарылган оригинал дейт пробекте. 8700 доллар. 2WD. Коробка автомат. Салон жабык. Ушундай салон. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Toyota Ipsum. Чыгарылган жылы 2003. 2.4 объемда 8200 доллар. Дөңгөлөктөр азыр кышкы. Салон ушундай. Ушундай кузовтун абалы жакшы. Ушун жанында Honda Stream турат. Ушунда тартып көрсөтөйүн. 2003 жылы чыгарылган, срочно сатылат дейт. Эки объемдо 6200 доллар. Дөңгөлөктөрү кышка. Салон ушундай, отургучтардын абалы жакшы. Honda Odyssey Absolute 2006 жылы чыгарылган 2.4 объемдо, баасы договорный дейт. Өзүңүздөр чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Пробег 28000 километр жүргөн. Кечиресиздер, мен адашып кеттим. 280000
Экен мен адашып айталып турмын. Салон ушундай. Көрдүңүздөр салонду, автомат коробка. Кузовтун абалы жакшы. Урулган, чийилген жери жок. Арткы камерасы бар. Азыр дөңгөлөктөрү жайкы. Проверяем.